Ассалам алейкум, Абдырахман аке, кандай, жакшысызбы? Ден соолук, иштериңиз жакшыбы? Аке, бүгүн бизде мынандай кылып эккенмин, мына 14 000 штук ушул жерде бар. Мына. Ушулар өсүп, майдын 20-15терине жетилет мыналар, кудай кааласачы. 20 сантиметрге чейин өсүп жетилет ушулар. Анан ушуларды бир аз, дагы бир аз өскөндөн кийин буларды мындай стаканга которобуз. Мына ушундай стаканга которуп, ушудан 20 сантиметр кылып 300дөн деп атабыз. Если көбүрөөк алгандарга түшүрүп да беребиз да. Мына ушундай стаканга которобуз. Мындан да бар, мына. Бул жагында бар, еще бул жагында дагы бар. Мына ушинтип чыга баштады. Булар марттын 20ларына жетпей эгилген. Мындай кылып комнатанын ичин утеплять этип, мындай кылып. Мындай айнектерди жаап, мындай лампочкаларды коюп, мына ушундай печкаларды коюп, ысытып, мунун ичинде өстүрүп жатабыз. Кудай кааласа, булар өсүп жетилип берет. Уруктун алдылары мына ушундай болуп өсүп чыгып калды. Бизде эски былтыркы дарактардын полныйын адырга эгип койгонбуз өзүбүздүн жерге. Алар сатылбайт. Аларды эгип койгонбуз. Аларды видеого тартып жөнөтөйүн десем, мөгүнү кар жааган эле, карда үшүк уруп коюптур. Өсүп чыккан жери эми башынан өсүп чыгат, ошондо тартып жөнөтөм. Үшүк уруп койгон, кайра эле астынан өзү өсүп чыга берет бул. Бир карыштан өтүп калган эле. Бир 15-20 күнүн ичинде эле бир карыштан өсүп өтүп калган былтыркылар. А булар мына ушундай болуп уруктан чыгып калды. Мына. Булар где-то бир 2 сантиметр, 3 сантиметр бар. Булар дагы өсүп чыгат. Мына сатыкка чыгарабыз. Бул жерде азыр где-то 4000.